Январь айы 1-февралга чейин убакыт, мына жер бузулат, түшүндүңбү? Канча метр? 3 метрби? 3 метр. Эскертип айтып коебуз. Ал кишиге дагы чалып, аптеканы бузат, жолдон 3 метр кызыл сызыкка чыккан экен, аптека жагы бузулат, даярдансын. Могуларды алабы, жылдырабы, кандай кылат, өзүнүн проблемасы. Хорошо, мына кыш деп силерди карап отуралы, мейли. Мына элди каяка алып барам? Мына көчөнү караңыз, элди караңыз, жакшы. Мына жерди карасаңар, пробка, күнүнө ушул жерде тыгын, тыгын, тыгын. Болбосо келебиз дагы, жолдун баардыгы, мына жерди бузабыз дагы, жолду кеңейтебиз. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз: +7 926 725 38 85, +7 999 997 46 76. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Боро Медиа каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз 2022-жылдын 28-декабры, Ош облусунун Арабан районуна караштуу, ушул Арабан районунун борбору, Алянаров айыл өкмөтүнө карайт бул жер, Арабан райондук аймактык ооруканасынын көчөсү. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, аябай пробка болгон буга чейин, жол тыгыны, же унаалар, же жөө адамдар батпай, мына азыр дагы унаалар акырындык менен жүрүп атат. Ошого байланыштуу ушул жолго кызыл сызыкка чыгып кеткен имараттар, дарыканалар, клиникалар, тамактануучу жайлар, силер экранда көрүп турган жерлердин баардыгы кызыл сызыкка курулуп калган. Азыр президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары Данияр Жаныкулов бул жерге келип, ошол менчик ээлери менен сүйлөшүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Январь ичи 1-февралга чейин 2023-жылдын убакыт берилди. Ошол убакыт ичинде, бир ай ичинде булар ушул имараттарын толугу менен бузуп, ичкериге киргенге тийиш. Эгерде андай кылбай турган болсо, мамлекет тарабынан атайын техникалар менен буздурулат, снос болот мындайча айтканда. Ээлери албай атат бул телефон. Булардын ээлери каякта? Салайдын албай атат телефонду. Кайсыл эмелер, кайсыл зданиялар чыгып кеткен, кайсы жерден баштап? Мыналар. Могу биринчи аптекачы. Экөө Бурган. Ошодон кийин Бурган, Бурган. Нарк о немеден баштап. Бул кийин болот. Решетканы канча нары кетишти? Бул наркты сурап болот, наркты. Биринчи кийин. Эмнеге бери көздөй эмнеге койгон? Мурда азыр булар 3 метр чыккан. Жок, бул азыр Жок, мына. Булар категория боюнча. Кутман, категория боюнча. Мынагы эмени, заборду түйүнө жылдырасың. Болду. Красный ашкан болсо жылдырабыз. Полностью аласыңар дагы, тиги эмен забордун түйүнө жылдырып, мына жол ошондо кеңейет. Мына жерди көрүп, эми өзүң деле көрүп атсың, мына азапты, эл азаптарды. Мынаны жылдыралы. Муну ээлери ким, могу эме аптекага келдиби? Ээси ким? Буларды канча метр эме кылыш керек? Бир көздө 3 метрби, силерге списокто канча чыгат? Аптека 3 метр. Үчөө тең. Красный линияга чыгат. Ошондо как раз муну менен бир болот. Бир болот, ооба. Артка жылдырганга местоң барбы? Мыналар 3 метр нары кошуп кетет. Ошону кичинекей жай бар да, бош жай бар. Бош жай. Проход эки. Өзү кошуп берсең болобу? Булар 1,5 метр бирге. Азыр булар 1,5 метр биздин баягы жерибизде турат. Территорияга кирип кеткен кандайсың? Кирип кеткен. Жакшыбы? Иштер жакшы. Сен аптеканын ээсисиң. Бул жеке менчик. Ооба, жеке. Эмнеге красный линияга, кызыл линияга чыгып алгансың, кызыл сызык? Ким эме? Ким эмес? Фамилиясы ким? Фамилияң ким? Аптека ким? Ахмедов Нигара ким? Бул нар жакта. Исмаилов Исраил сенби? Ошо. Ошо. Мына? Исраил. 3 метр. На красной линии 3 метр. Мындай кылабыз. Тиги эме кана, аким Дөлөтбекович. Дөлөтбекович. Мындай кыласыздар. Мынагы жерде тургандардын бүт баардыгы ким? Ахрор эмне деп атат? Мадрахимов Асрор деген кайсы эле? Эки этаждары. Жаңы жылга чейин, эмеге, каникулдун убагында төлөп, 10уна чейин убакыт беребиз. Өздөрү кесесиңер дагы, 3 метр кызыл сызыкка чыккан жериңерди аласыңар. Өзүңөр бузуп, жылдырып алгыла. Бул силерден азыр сураныч. Эгер ошого чейин бузулбай башка болсо, анда келебиз дагы, буздурабыз. Мына жолду кеңейтишибиз керек. Мына кебетесин көрүп атасың, туурабы? Элди, эл байкуш мына жерден же машина өтө албайт, же жөө киши өтө албайт. Арыз күндөн күнгө түшөт. Ооруканага кирген машинага проблема экен, бу жерге тез жардам машинасына кире албайт, чыга албайт. Ошон үчүн бизнесиңерди кыла бергиле, андан вообще маселе жок. Болгону мыйзамсыз чыгып кеткен жериңерден бүт баардыгыңар өзүнүн территориясына киресиң. А бул жактан алынбайбы, бул жактан? Алдырабыз, алдырабыз баарын. 3 метр азыр чыккан жерлер, 3 метрден эмеге киресиңер, красный линияны көздөй. Эле бул жаган бар дагы, бул жаган. Алдырабыз. Канча эме бар, тиги канча жери бар эмеге, нары сен жака кирет? Жок, ал жак уже биз жак деп да, ал жак биз менен келишим түзүш керек. Министерство уруксат берсе, анан биз ал жака иштерге. Мен өзүмчө уруксат бере албайм. Жок, место барбы? Ошол 2 метр место бар. Жылдырат. Мынагыны бузасыңар, артынан больница менен сүйлөшөсүңөр да, заявка бергиле. Больница министрлигине кайрылат. Артындагы жерине артын көздөй жыласыңар дагы, келишимди түзүп, буларга аренда төлөйсүңөр дагы, ошону менен иштейсиңер. Хорошо, сүйлөштүкпү? Давай, эскертип айтып кой артынан. Эң акыркы. Канча метр экен ошо? Сиз менен бүтөбү эми? Ошондон ворота киреби, забор? Исманов Исраил сизики. Кафе бар. Кылгандар бар. Аптекалар бар. Бурханбек. Жок, ким алды да? Мен алдым. Исмаилов Исраил. Жок, мына. Исраил жана биринчи. Мына Валиев Анвар. Бурханжанов Нурмухаммед. Мынабы? Анвар. Бурханжанов оно. Сиздики так. Нурмухаммад. Валиев Анварбы? Меники Ошол маалда жениңиз чыккан, камерасы кете берген да. 1.40 чыгып кеткен. Сиздики мына красный линияда 1.40 турат. Ошондо жолдон 1.40 нары көздөй кирсеңиз, жолго, эмеге, красный линияга чейин келесиз. Ана могу чегара. Орунбай. Каалагандай чыгып алышкан. Так, сиз ошондо Нигаран жолдошусузбу? Жыяны болобу? Атыңыз ким? Сиз иштетесиз да? Жок, энди ушул жерде иштеймиз. Өзү иштетип турбайсызбы? Канча булар? 3 метр. 3 метр. Мындай кыласың. 3 метрге кызыл сызыкка чыгып атасың. Мыногу жолду кеңейтүү иши жүрөт. 3 метрди кызыл сызыктыкын бошотуп бергиле да, бузгуласыңар. Бузасыңар, мына больницанын директору сүйлөшөсүңөр, келишим кыласыңар. Больницанын ичинде жерлер бар. Ошол жерди министрлик менен макулдашып, ижарага берет, ижара акысын төлөйсүңөр дагы, больницанын ичине куруп алып. Түшүндүңөрбү? Жолдон чыгасың. 10-январга чейин убакыт баардыгыңыздарга, төлөп кетчү. 10-январь. Өзүңөр жерди ага чейин 10-январда каникул бүткөндөн кийин бул кишилер менен макулдашып, сүйлөшүп, жерин аласыңар да, киресиңер. Болбосо келебиз дагы, жолдун баардыгы мына жерди бузабыз дагы, жолду кеңейтебиз. Майли, ундан бурундан жылоо дейбиз. Нары көздөй кетесиңер. Яна жылышыбыз керек. 3 метрге жыласыңар, 3 метр чыгып турасыңар мына красный линияда, мынакей. Чыгып турабы? Кызыл сызык бар. Ким эле эмес? Мына Ахмедова Нигара, мына. 3 метр, мына. Ахмедова Нигара, мына. На красной линии 3 метра. Жол ортосунда эсептегенде да. Түшүндүңүз да, э? Өткөндөн жылоо дейт просто. Түшүндүңүзбү? Давайте, айтып мен алгыла. Ээси ким? Ким? Акимали? Так, эме кана? Айыл өкмөт. Район. Кана больницанын директору кана? Юсупов Акимали деген ким бул жердин эмеси? Юсупов Акимали деп атат. Акимали, Акимали. Ошто иштеди, азыр агартады. Могунун бул жерде Юсупов Акимали иштетет деп атат. А бул врач, а? Ошто иштегенби, клиникада иштейт. Ошо иштетет. Бул арендага берилип иштетет. Ээси ошол. Жок, ээси башка, ошо баягы асырап. Мунун ээси деп атам азыр. Аптеканын ээси. Бүгүнкү күндө иштетип аткан. Ошол. Акмал аканын колунда иштейм. Силер ишчисиңер, туурабы? Анда эмени Канча метр, 3 метрби? 3 метр. Эскертип айтып коебуз. Ал кишиге дагы чалып, аптеканы бузат, жолдон 3 метр кызыл сызыкка чыккан экен, аптека жагы бузулат, даярдансын, оларды алабы, жылдырабы, кандай кылат, өзүнүн проблемасы. Хорошо, мыйзамдуу кайра жерине алып келебиз өзүнө. Туура түшүнгүлө, мына жолду көрүп атасыңар да, тыгынды, туурабы? O'tganda ham buzildiyu u yoq bu yoqlar, lekin bu nima, liniyadan chiqmabdi deb tinglashmaganmiz. Эми азыр мына эме боюнча. Канча чыгып? 4 метр экен, 4 метр, 3 метр, 4 метр. Мынакей, Мадрахимов Асрор, мына клиника Беш Карам деп атат, улица, на красной линии 4 метра, макулбу? 4 метр жолду кеңейтебиз. Айтып койгула, эскертип эмесине, ээсине дагы айткыла. Мунун эмеси, айыл өкмөт, ким мунун ээси? Асыроо. Мадрахимов Асыроо. Документин карап турсуң. Баардыгына эскертип айткыла. 10уна чейин убакыт. Төлөпекчи, өзүңүз башында турасыз. Жок, мындай кылалы, мындай кылалычы. Силерде Асрорду ол эме аксакалдагы эле эме турат. Мадрахим ким эле жанагы аксакал? Махамадалы. Реальный срокту айтып эме кылалы дейт. Тигил айтып атат, ошол мага ону жетише албай калам, мен үч этаж болуп атат, мен кичине көбөйтүп берсең, мойнумду узартып дейт. Бузасыңбы, бузам деп. Канча болот? 20сыгача. Эгер эме болсо, мындай кылалы, буза турган убакытты берели. Эгерде буза турганга убакыт керек десе, январь айы полностью берели. Февралдын 1ине чейин биз 1инде келип, кайра бир контроль эме кылабыз дагы, бузула турган болсо, аптекалар, башкалар больница менен келишип, больница территориясынан алып, арендасын төлөп, ишин кыла берсин, эч ким эч нерсе демейт. Берки ээсине да айтып койгула. Макулбу? Больница менен келишим кылам. Akmal akaga gaplar. Ошо Аким айыл акеңерге айтып койгула, аптека иштетем десе, ага эч ким бут тоспойт, мыйзамдуу түрдө иштете берсин. Жолду берип койсун, тротуарды берип койсун, коомдук пайдалануу жолду. 6 метр чыкканбы эмени? 12 метр. Бурхан билатыңыз, 6 метрге мына кызыл эме кара, 6 метрге чыккан экенсиз. Жанагы Валиев Анвардыкы, туурабы? Валиев Анвар деген. 6 метрге, мына, на красной линии 6 метров. Ушуну түшүрмөй, просто 15, бешинчи көргөн да, бешинчи көргөн, 17 сантиметр да. Үч чыккан, ошибочно проект кылынган. Мен чыкканым жок, ошибочно проект деп атам. Ким hamma документ bor, проект bo'yicha solingan narsa bu. Keyin закон chiqargan самодельный. O'sha bo'sh qolyapganda, uch этажdan, uch этажdan buzish oson emas narsa. Odam bor deb. Просто sovuq ketsa, невозможно. Bahorda yaxshi хотя бы. Qishda qanday bo'ladi? Normal, uyimizda. Канча убакытта бузуп эмеге? Bahorda qilamiz, bahorda qilamiz. Bu qishga hozir ishlar ishlamaydi, to'g'rimi? Bir yil tozalanmoqda, o'ylab ko'ring. Bizga narsa emas bu. Aytishga osonda. Biz o'ylash kerak, narsa qilmagan bo'lsak, dokument olgan bo'lsak. Силер кыш деп эл карап отурбайт да. Мына кыш деп силерди карап отуралы мейли, мына элди каяка алып баралы? Мына көчөнү караңыз, элди караңыз, жакшы. Мына элди карасаңар, пробка, күнүнө ушул жерде тыгын, тыгын, тыгын. Эмне проблема? Элдин баардыгы кызыл сызыкка жолго чыгып атат. Эми өзүңүз мындай кудай жолундагы адам экенсиз, жакшы түшүнөсүз, туурабы? Бергенден биз чыккан жок. Мындай кылалы, мынакей, документтерди берген органдар, мына архитектор, башкалар, ошолордун немеси менен чыгып атат эсеп. Бул эч жактан асмандан алынган. Январь айы полностью, январь айы, Данияз, январь айы полный уруксат берели. Мына суранып аткандар боюнча январь айы бир ай улап, февралдын башында кайра келебиз дагы, контроль кылабыз. Эгерде февралда алынып, өзү бузулуп, нары көздөй жылып, ордуна келтирип албаса, алып келип эле бузабыз. Анан кийин барып сотко бере бергиле. Биз ыраазыбыз, мамлекетти сотко бергиле. Мына буздуруп атат, башка кылып атат. Эми башка бул жерде чара жок, башка жол жок. Биз мыйзамдуу эле нерсени сурап атабыз, мыйзамсыз эч нерсе сураган жок. Мыйзам талаасына кайтып келели деп атабыз. Мына больницанын директору турат, жерлерин сурагыла. Эгерде ылайыктуу жери бар боло турган болсо, нары көздөй чойгонго мүмкүнчүлүк болсо, арендасын, акысын келишим түзөсүңөр, арендасын төлөйсүңөр. Бул киши министрлик менен макулдашат. Алар макул деген болсо, жылдырып, ошол жагына саласыңар, жылдырасыңар. Мындан ары жолдо турууга эч кимге мүмкүн эмес. Мына шашылып, ким кандайсың, жакшыбы? Ээси чакырчы. Исманова Мавлюда деген эжеси бар, ошонуку. Жок. Администратор чакырсың. Ошо иштетип аткан арендатор. Атайын чакыр. Бул мында временный. Январь айы, 1-февралга чейин убакыт. Мына жер бузулат, түшүндүңбү? Булардыкы 3 метр беле? Жок, 6 метр. Мына полный кетиш керек. Анда зданияга чейинби? Мына жерди полный алабыз. 6 метр жери алынат, айтып кой баары. Эмне жок деп атасыңар? Салык. Кандайсыз? Жакшысызбы? Сиз арендаторсуз. Ээси ким? Эгеси Малдапаники. Ким? Малдапаники. Малдапа. Мындай кыласыз, 1-февралга чейин убакыт. Мына жерди бузасың. Легкий конструкция. 6 метр, мына легкий конструкция чыккандар бузуп, бул жер жол болот кеңейип. Айтып эскертип коюңуз.